Мезгил закымы, колдо талпынган куш. Дагы бирөөлөр аны тоодон кулаган сууга, көлөкөсүн туру калтырбай сызган булутка да салыштырышат. Учкан күндөр, өткөн жылдар закымын эч убакта артка кайрый албайсың. Табиятынан көкүрөгүзүрек адамдар жаралат эмеспи? Алар эл ичинде өтө арбын эмес. Мындай шыктуу адамдар илим десе илимде, билим десе билимде, кызмат десе кызматта болуп, иштин майын чыгара аткарып, же болбосо көркөм өнөргө жакын болуп, өздөрүнүн жан дүйнө касиетин көрсөтө алышат. Үй бүлөдө аялына жакшы жар, балдарына, неберелерине нарыктуу ата болуп, үй түркүгүн салабаттуу сактай билет. Бул дүйнөдөн эрте узап кеткен маркум Таштанбек Мамырбеков мына ушундай сапаттагы инсандардын алдыңкы катарында эле. Атабыз Мамырбек Масалбек улуу ата мекендик согушуна катышып, андан кийин ошол көп советтик кызматтарда иштеп, Кыргызстан колхозуна башкарма болуп 59-жылы барат да. Апабыз мектепте мугалим болуп иштеди. Биология сабагынан сабак берчү. Мен Таштанбай экем, биз 5 бир тууганбыз. 5 бир тууганын эң улуусу, 4 кыз, 1 уулбуз. Таштанбай экөөбүз жөнүндө айтып кете турган болсок, ал ошол мектепте окуганда эле өтө тың. Класском болуп, активист болуп, анан сабакты жакшы бүттү. 10 классты жалаң 5ке бүттү да. Кийин ал убактагы Фрунзедеги мамлекеттик университеттин экономика факультетин бүтүрдү да. Университетти бүткөндөн кийин Ошто иштеп калды, ХБКда иштеди, облпотребсоюздун системасында иштеди. Андан кийин Фрунзе шаарына барып, ал жакта Кыргызпотребсоюздун көп мекеме уюмдарында, анан Маттех базасы болчу Кыргызпотребсоюз. Ошол жерде жетекчи болуп иштеди. Кыргыз полиграф комбинатында директор болуп иштеди. Өмүр бою эле ошо жетекчилик кызматта иштеди. Таштанбек Мамырбеков аз жашады, бирок өмүр жолу өрнөктүү болду. Жаштайынан билим алып, талыкпай иштеди. Жана эмгек жолунда жөнөкөй катардагы кызматтан баштап, опол тоодой талабы бар жооптуу кызматтарды аркалады. Жумуш жагынан, кесипкөйлүк жагынан айтсам, көп кырдуу, таланттуу адам болгон. Кайсы тармакта да иштебесе, ар дайым ийгиликтин үстүндө жүргөн да. Анан ошо энергетика тармагына да келип, биз менен чогуу аралашып, үзөңгүлөш болуп чогуу иштедик. Көмөк көрсөттү, биздин ишке кеңештерин берди. Анан ийгиликтүү иштедик, биздин ишкана абдан жакшы ийгиликтерге жетти ошол учурда. Адамгерчилик жагынан аябай бул жөнөкөй адам болчу, анан абдан прогрессивдүү болчу. Ар дайым ушу жаңы идеяларды ишке ашырып, жандагы адамдарга дагы түрткү берип, ушундай адам болчу. Өзү аябай сыпайы, интеллигентный адам болчу. Эми Таштан жөнүндө кеп кыла турган болсок, абдан мыкты жигит эле, жакшынакай үй бүлөнүн ээси, өзүнүн келинчеги Розанын жакшынакай жары, кыздардын, балдардын атасы эле. Айтайын дегеним, жакшы из калтырды. Иштеген иши, жасаган иштери, сөйлөгөн сөздөрү биздин өзүбүз тирүү кезибизде жүрөгүбүз согуп турганда, биз ар дайым аны унутпайбыз, ар дайым биздин жүрөгүбүздө сакталат. Эң орчундуу иштеринин бири катары ошол мезгилдерде республикада өтө турган эл аралык Азия спорт оюндарына даярдык көрүү Таштанбек Мамырбековго тапшырылды. Эгемендүүлүк жылдарынан көңүл бурулбай калган спорт сарайын, борбордук стадионду кайрадан капиталдык ремонттон өткөрүү түйшүгү каарманыбыздын талыкпаган аракетинин натыйжасында кесипкөй иштермандык менен чыгармачылыкты айкалыштырып жасалгаланган спорт комплекстери спортсмендерди өз учурунда күтүп алды. Эң орчундуу иштеринин жыйынтыгы менен Кыргызстандын спортчулары жеңиштүү ийгиликтерди көрсөтүшүп, өлкөбүздүн туусун даңазалуу желбиретишти. Биз Таштанбек Масалбекович менен 2003-2004 жылдары жумуш боюнча таанышып калдык. Ал киши Кыргыз Телеком акционердик коомунда ревизионный комиссиянын төрагасы, мен бул жакта телевидение, радио көрсөтүү мекемесинин ушу түштүк боюнча жетекчисинен. Ушу жумуш боюнча таанышып калып, кийин анан мындай замандаш, тең туыш катары көп сүйлөшүп жүрдүк. 2004-2005 жылдары болсо керек, Кыргыз телевидениясы ал жерде көрсөтөт, көрсөтпөйт деген ушундай маселелер болуп атканда, Алабуга районунан Көкташ айылынан ушу кайрылышыптыр да, ушул бизде Кыргыз телевидениясын көрбөйбүз деп. Анан ошол ишке өзү
аралашып ушу экөөбүз бирге ушу көк таш айылына бардык да. Көк таш айыл өкмөтү 3 айылдан турат экен. Барып көрсөк, чынында ушу кыргыз телевидениясы ал жерде көргөзбөйт экен. Барып ошол жерде ушул жөнөкөй адамдар менен сүйлөшүп, ошолордун ал акыбалын сурап, көрүп, ал жерден изилдеп көрүп, негизинде ошо көргөзбөгөнү чын экен. Кийин эми ал мезгилде автоматтык телевизиондорго трансляtor деген маселе дагы мындай оңой чечилчү маселе. Таштанбек Масалбекович өзү аралашып, ошол маселени чечип, ошол 3 айылга биз ушу кыргыз телевидениясын көрсөтө турган ошо ретрансляторду коюп бергенбиз да. Ошол маселеде мен ушул жөнөкөй адамдар менен ошолордун көйгөйүнө кандай көңүл бурат, ошол маселенин чечилишине кандай мындай аракет кылып, ошол киргенин көрүп, анан ушул Таштанбек Масалбековичтин ошол айылдын көйгөйүн чечкенге өзүнүн кошкон салымын, аракетин көрүп, мен ошол кишиге мындай ыраазы болгондум да. Таштан экөөбүз жооптуу кызматкарда иштеп жүрдү. Анан окумуштулук даражасы болбосо да ушу көп достору бар да, окумуштуулардын арасында академиктер, илимдин докторлору менен. Анан бирок ошолор менен да сүйлөшкөндө экономист катары дүйнөлүк экономикада болгон өзгөрүүлөр, өлкөдө болуп аткан өзгөрүүлөр жөнүндө аябай жакшы, дымактуу, сонун мындай сунуштарды, аналитикаларды берчү да. Чет өлкөдө дагы, мына Кыргызстанда дагы ошол окумуштуулар чөйрөсүнөн аябай достору көп да. Мен ошол достору жөнүндө аларды келгенде биз дайым жолугуп учурашып турчубуз. Мына ошондо Таштан экенин баягы экономика жаатында айткан идеяларын, сунуштарын алар аябай кубаттап, туура көрүп, кабыл алышчу. Бул көрсө мен ойлоп көрдүм, бул да баягы тажрыйбадан келген нерсе да. Таштан экөөбүз 90-жылдарда эле ишкерликти баштаган киши болчу да. Ишкерликтин ошол заманбап үлгүлөрүн, айрыкча могу өндүрүш тармагында ишкерликти колго алып жүрдү. Мамлекеттик кызматтарда иштесе дагы ушундай өндүрүштүк багыттагы көп ишканаларды, мамлекеттик структуралар башкарып жүрдү. Мына ошол көп жылдык тажрыйбасында баягы көрсөткөн сапаттары параллелдүү коомдук иштерде да көп иштерди аткарды да. Дагы бир чоң сапаттардын бири кыргыз улутунун мындай намустуу, улуттун күйүмдүү кишиси болчу да. Ушул улуттук када салттарды да аябай жакшы кармап, кана тим болбой үйрөтчү да, көрсөтчү, багыттачу. Анан эми Ташке менен биз полиграф комбинатта чоң бир проектти баштаганбыз. Бул эл адабияты деген сериясы болчу. Канча деген коомчулукка биз мурастарды жеткирдик. Ташкемдин ушу менен окурмандар, көптөгөн окурмандар кыргыздардын мурастарын билип алды да. Мынакей Ташекем болсо өзүнүн эмгек жолунда өзүнүн жолун таап, элге кадыр баркка ээ болуп жүрөт. Анан Ташекем ушу туулганынан эле өзүнчө бир уюштургуч, өзүнчө бир жаңылануу киргизген бир ушундай бир ажайып адам. Алаукада көп жылдардан бери биздин алаукалык жердештерди бардыгын уюштуруп, өзү төрага кылып биз мына шайлап бүгүнкү күнү биздин эң урматтуу, кадырлуу төрагабыз, алаука коомунун төрагасы Ташекем. Жакшыга жанашсаң зобулоң артат демекчи, достошуп жүрүшсүн деп аталары уулдарын достоштурса, Таштанбек Мамырбеков кээ бир досторун чогуу кызматта үзөңгүлөш болуп жолуктуруп, кайсыл бир курдаштарын сырттан күтүп, достчулукту өз жолу менен бекем карманды. Достугубуз жаш кезде окуучулук мектептик курактан башталган. Таштанбек досум менен таанышып, дос болуп калышыбызга биздин аталарыбыз, менин атам Тажидинов Малла 1-май колхозунда башкарма, Аяш атам Мамырбеков Масалбек Кыргызстан колхозунун башкармасы болуп иштеп жүрүшкөн. Таштанбек университеттин экономика факультетинде окуп калды. Мен Кыргыз мамлекеттик медицина институту тапшырып, студент кезде ал убактагы Фрунзе шаарында чогуу жүрдүк. Жаштыгыбыз чогуу өттү. Институт бүткөндөн кийин экөөбүз тең Ош шаарында келип жайгашып калдык. Таштанбек Роза Корчубековна менен баш кошкондон кийин биздин достугубузда дагы дем берди десем болот Роза Корчубековна. Алар Таштанбек досум менен Роза Корчубековна бири-бирин толуктап, бири-бирине абдан топ келишкен жубайлар болчу. Өзгөчө мына Роза Корчубековнаны мен эмгегин баалап кетем. Ушу Таштанбек досуму ошондой деңгээлде алып жүргөндө, адамга болгон мамилелеринде Роза Корчубековнанын эмгеги абдан чоң. Жакшы көргөн досуңду жоготкон кыйын нерсе экен да. Аны эстеп, аны айтыш да кыйын экен. Биз экөөбүз бала кезден дос болуп калдык. Анын себеби
Таштандын атасы менен менин атам бир райондо экөө тең колхоздун жетекчилери болуп иштеп калды. Ошол убактан баштап биздин аталарыбыз, апаларыбыз үй бүлөбүз менен жакшы катташып, бири-бирибизди билип, жаш кезибизден чогуу-чоңоюп калдык. Андан кийин студент кесип болуп калды. Студент кесте чогуу жүрдүк. Кайсыл убак болбосун бири-бирибизди издешип, ушунчалык жакын жүрдүк да. Кийин Ураза Корчебекова менен таанышып неме кылганда, Корчебековадагы биздин аталарыбыз менен чогуу иштеген. Согуш жылдары ошол Таластан Чаткалга мугалим болуп барып, ошол жактан менин атам менен бир колхоздо чогуу иштеп калып, ошондон бери биз Роза менен дагы бала кезден катташып жүргөнбүз үй бүлөбүз менен. Таштандай чыгаан жигиттер кыргыздын ичинде аз. Ушунчалык адамгерчиликтүү, кичпейил, боорукер, анан бетке чынын айткан чынчыл жигит эле да. Бир немени ойлосо, ошол оюн айтып, ошону түбүнө чейин жеткирмейин таптакыр эс албачу да. Бүт нерсени майын чыгарып жасачу. Эми айла жок, ошол кайтыш болгондо топурагында салдык, бардык. Эми ыйлагандан эчтеке болбойт экен, эчтеке чыкпайт экен. Эми жаткан жери жайлуу болсо, топурагы торко болсун деп айтабыз. Таштанбек Мамырбековдун жан дүйнөсү жаратылышка, айлана чөйрөгө башкача эле. Башкалар баамдабаган нерсени көрүп, өзүнүн ой түпкүрүндөгү идеяларын ишке ашырып, акырына чыгарганга жөндөмдүү болчу. Табиятынан жаратылыштагы табигый нерселерге жакын эле. Таштан агабыз биздин эң улуубуз. Бизге баардыгыбызга ушу бир туугандарга баш көз болуп жүргөн агабыз эле. Алла Таала кээде бир адамга бардык нерсени берип коет экен да, бардык жагынан. Ошолордун бири деп мен эсептеймин. Себеби өзүнүн жүрүм туруму, элге жасаган мамилеси, бир туугандарына жасаган мамилеси, бая боорукерлиги, тактыгы бардык жагынан бар болчу. Ата-энебиз өтүп кеткенден кийин бизге ушу ата-эненин ордуна болуп, жеңем экөө биздин ар бир жакшылыктарыбызда, тойлорубузда ушул ата-энебиздин ордуна катышып турушту. Аял кишини сыйлаган эркек болчу. Жеңеме кылган мамилесинен, менин өзүмө кылган мамилесинен, кыздарына, деги эле өзү аял затына кылган мамилеси өзгөчө. Ушундай бир адам эле. Таштанбек агабыз жубайы Роза менен бири-бирин толуктап, алдыга терең ишеним менен жашашты. Артындагы балдарын, неберелерин аздектеп тарбиялап, татыктуу билим беришти. Аларга жашоо жолун көрсөтүшүп, үй бүлөлүк очогун тутандырууга себепчи болушту. Мени өмүрлүк жарым Таштан жөнүндө айта кете турган болсо, анын бир касиеттери бар эле да. Тактык, тазалыгы, досчулугу. Кайсы регионго барса дагы ал жердеги сыйлуу аксакалдар менен көрүшүп, уга билген, сыйлаганды билген адам эле. Атамдын өмүрдөгү ак жол деген китебин жатка билер эле. Ушу китепти орусчага которсо, окурманы көп болор эле деп өзү Мой жизненный университет деп орусчага котортуп, 90 жылдыгына белек кылып берди эле. Билимдүү, абдан көп окуган, жоктон барды жараткан, кооздукту сүйгөн, Таштан кетсе дагы Таштан менен өткөн күндөрдү белек кылып кетти мага. Ушундай кооз жерди жазап, мен кетсем дагы ушундай жерде жашасын деп калтырып кетти. Тууган туушкандары, жора жолдоштору ар дайым Таштанды эскерип, ушу жерге келип, эскерүү күндөрдү өткөрүп турабыз. Таштан жаткан жериң жайлуу болсун, топурагың торко болсун. Биз сени эч качан унутпайбыз. Сен биз менен ар дайым болосуң. Тастанбек досум кісілік келбетімен, көркем мінезімен соңына ұмытылмас із қалдырған айрықша тұлға. Оның бойындағы бекзадалық, терең білім мен адами асыл қасиеттері қырғыз қазақ халқына үлгөнөгі. Ер Манас еліндегі Тастанбегім, сен едің Алатаудай асқар белім, Ыстықкөл дарядайын пейілі сен едің айнадайын шалқар көлім. Бақұл бол, ардақты дос Тастанбегім, жарық болсын мәңгілік жатқан жерің. Амал қайсы тағдырдың жазғанына, шуақ шашып жүрушең жан жағыңа. Жаратқаннан әрдайын дұға тілеп, рухыңа, әруағыңа.
Мезгилдер тыным албай өтүп жатат. Сиздин колуңуздан жасалгандардын бардыгы өз ордунда. Биз бардыгыбыз бул дүйнө өмүрүн сүрүүдөбүз. Жашообузда баары бар. Бирок арабызда өзүңүз гана жоксуз. Өзүңүз гана жетишпейсиз. Өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурай турган, бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурай турган, бул күндө адамга адам керек. Кудай буйруп, өмүрүң узун болуп, турмушта биздин тилектерибиздин баардыгы орундалып, чоң жигит болуп, алдыңа чоң максаттарды коюп, ошолорго жетишип, эң негизгиси менин тилегим жакшы адам бол. Чоң атаң Таштанбек Мамырбеков.